Кейинкиси Сурабалдиева Эльвира Жыргалбековна. Рахмат. Менде мындай суроо да, эски мыйзамды колдойм, туура эле нерселер кирип атат, бирок эскерте кетсем, 2015 жылы Вайнантонов, Сокулук районунун Вайнантонов кайлык өкмөтүндө элдерди чогултуп атып, тим эле шумдук перспективаны обещать этип атып, 40 гектар жер бөлүнүп, технополис под текстильное швейное производство берилет деп 40 гектар жерге элдин мындай батасын алып, 5 жылдан бери ошол жер жимжир. Ушуга окшогон мыйзамда кирген, өкмөт атайын токтом чыгарып берген 2017 жылдын 23 июнунда номер 403 деп. Эмнеге биз кагаз жүзүндө ушунча көп нерселерди чыгарып, ишке келгенде элди алдагандай эле болуп калыптырбыз да, 2000 жумуш орду түзүлөт. Бунун аркасында Евразияга мындай экспортла турган чоң көлөмдөгү фирмалар иштейт, байысыңар деп ошол чогулуштун бирине мени да алгач кандидат катары чакырылган болчумун да, Минэконом. Өкмөт, эмнеге проектиңер жимжир? 5 жыл өттү. Мына мен 5 жыл депутат болуп отурам, ар бир жылы көтөрөм. Улам эле ГЧП вариантын карап атабыз. Анан деген тягы болбой калды, биягы болбой калды, бирок стратегиялык планга бул канча 2-3 өкмөт киргизген, бар деп атасыңар, азыркыга чейин бар. Мыйзамдарды кагаз түрүндө мындай ойлоп чыгарганыбыз менен, а бирок иш жүзүндө мына конкреттүү пример иштебейт. Эмнеге? Урматтуу Эльвира Жыргалбековна, уруксат этсеңиз, биз жооп берип койлу. Себеби биз байланыш бар бул долбоор менен. Бул долбоор иш жүзүндө сиз айткан убакытта чындап эле жер бөлүнүп берип, тилекке каршы бир аз ушул убакыт талап кылды. Жанагы трансформация бүткөндөн кийин айыл чарба жоготууларындагы сумманы төлөө боюнча ассоциация Лехпром ал акчаны чогултуп төлөп бүтүштү. Бүгүнкү күндө бөлүп бүтүп, эми бүгүнкү күндө жанагы проектная сметная документация боюнча иштер жүрүп атат. Ал жака курулуш сиз өзүңүз айтканда бул иш 2013 жылдан баштап кагазга түшкөн да. 7 жылдан бери проектная сметная документация ТЭОсу 7 жылдан бери жасалып жатты. Жок, бул жана мен айтып кеттим, айыл чарба жанагы жоготууларын төлөө бир аз убакыт талап кылышты. Себеби булар ушул жанагы жер трансформациялада трансформация этабына бүтүрүш үчүн ушул акчаны төлөш керек болчу. Чогултуп атышып төлөштү. Эми азыр ушул жанагы ПСД боюнча иштеп атышат. Жанагы өздөрүнүн күчү менен бул ушул технополисти ишке ашырабыз деп атышат. Ошондо азыркы күндө канча киши иштеп атат? Канча кишиге жумуш берилип атат? Азырынча ал жакта технополис курулуш иштери баштала элек. Башталгандан кийин ушул жумуш иштери түзүлүп, андан ары иш жүрөт. Бул эмне жөнүндө айтат? Бул деген биз жүздөп мыйзамдарды парламентке алып келебиз. Ишке ашырылган мыйзамдардын мындай 10 секунд. Ишке келгенде мыйзамдар иштебейт. Сокулуктагы 2000 кишиге жумуш берип коебуз деп өкмөт, үчүнчү өкмөт болуп атат, алдап атасыңар. Азыр деле мына биздин деле сиз да кетсеңер бул иш калып атат. Рахмат. Кийинки